Нексия издегендер, ушул видеону толук угабыз, туугандар, до конца угуңуздар. Нексия жакшы издегендерге, полный шумкада экен машина, достор. Мына эшик, мына полдун астыларга чейин шумка басылыптыр. Чыгарылган жылы 2007, 1.5 донз мотордо дейт, достор. Документи таза экен. Мунун баасы 170 миңге коюлуп атат, бир аз эле түшүп берем дейт. Машина ошол баага татыктуу дейт, туугандар. Дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы абалда, төртөө тең жакшы экен, чирик жок экен, достор. Газ, бензин, мына газы дагы иштеп турат экен. Анан бир кузовунда жасай турган жери жок, мотор коробкасы жакшы, түтөбөйт экен, газы дагы иштейт экен. Бисмилля, мына төрт айнектен электро көтөргүчтө экен, туугандар. Мына поликтердин, баягы Камриге сала турган поликтерди салып коюптур. Мына шторкасы бар экен, достор, эки айнекке мындай светтер коюптур, караңыздар. Лобовой таза, машина технический абалы мощный дейт. Дареги Баткен болот. Мына Нексия издегендер, ушуну көрүңүздөр, даяр Нексия экен да. Мына чаң кирбейт ичине дейт, вообще чаң кирбейт дейт. Мына ээси өзү айтып атат. Кыскасы, машинага жооп дейт, технический өтө мощный. 0224 менен 15 71 58 номерине байланышыңыздар. Обмен жолдор дагы каралат экен. Анан машинаңыздар болсо, сунуштап көрөсүздөр, достор.